Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз иши мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, арбаңыздар. Силер менен кайрадан Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Бүгүнкү биздин рубрикабызды биз кайрадан суроо жооп рубрикасын жандандыралы деп чечтик. Ошо биздин YouTube каналга келген видеолордун астындагы жазылган комментарийлердин суроолорго бир sıra жооп берип коелу деп чечтик мекендештер. Суроо жооп өткүчөктү биздин ушу YouTube каналды колдоп, бөлүшүп, досторуңуз менен бөлүшүп, бармакчаны өйдө коюп коюңуз, себептен бул биз үчүн өтө маанилүү нерсе мекендештер. Анда эмесе кеттик. Биринчи суроо. Саламатсыздарбы, менин атым Нурзада. Сизден маалымат сурайын деп чечтим эле. 5 күн мурун жездемди милиция кармап кетип, протокол жазып, Сахарова кетиптир. Кимге кайрылсам болот? Эми бул жерде Сахаровага тилекке каршы мекендеш кетип калса, себеп демек регистрациясы базадан чыккан эмес, тактысталган эмес. Ошонун негизинде протокол жазып туруп, соттун чечими менен Сахаровага жөнөтүп коет. Сахарованын эки түрү бар. Ошо бир эле райондо, бир эле аймакта жайгашкан. Биринчи Сахарова, суффикс Сахарова деп коет, Центр временного содержания иностранных граждан. Бүт депортация болгон мекендештер ошо Центр временного содержания иностранных граждан ошол жака жайгашат. Эми ал жерде процесс кандай кетет? Көпчүлүк мекендештер эки суроолор менен эле кайрылат да. Биринчи суроосу бул эртерээк билетин алып туруп Кыргызстанга кантип жөнөтөбүз деген суроосу бар. Экинчи суроосу болсо, бул ошол жерден Сахарован чыгарып алып кетсе болобу деген суроо. Эми бул жерде мекендештер бир туура түшүнүш керек. Сот чечим кабыл алды. Эгерде биринчи варианттын колдонсоңуз, Кыргызстанга эртерээк кетсин, биз билетин алып беребиз деген мекендештерге. Биринчи билетин алайын десеңиздер, силер ал жерден болгону эле бир эле жума утасыңар. Акчаңарды коротосуңар, убактыңарды коротосуңар, нервиңерди коротосуңар, андан көрү бир жума чыдап эле, бир жумадан кийин мамлекеттин эсебинен самолетко салып туруп эле жөнөтөт. Ал кандай болот? Сахарова түшкөндөн кийин соттун чечими менен түшөт. Сот кайсыл күнү чечсе, мисалы үчүн биринчи датада чыкса, 10 жумуш күндүн ичинде соттун чечими күчүнө кирет. Эгерде 10 жумуш күндүн ичинде эч ким обжалованияга туугандары бербесе, анда экинчи этап менен ошол жарандын, Сахарова түшкөн жарандын документтерин элчиликке жөнөтөт. Элчилик болсо, ооба, бул биздин жаран, биздин жарандыгы бар мекендеш деп туруп тастыктап бергенден кийин экинчи процессиндагы бир жума 10 күндөй процесс өтөт. Ошондо баш аягы бир 25-30 күндүн ичинде мекендештердин документтерин топтоп туруп, анан кийин самолетко билет алып туруп мамлекет тарабынан жөнөтүлөт. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты болсо, эгерде жок, биздин тууганыбыз ал жерде мыйзамсыз жатып калды, регистрациясы базада бар болчу, эмгек келишими бар болчу, официалдуу расмий түрдө иштечү десеңиздер, анда туугандары юрист аркылуу же өзүңөр эле обжалование жасасаңар дагы ошол эле судебный приставтарга кайрадан тапшырасыңар ошол документтерди 10 рабочий күндүн ичинде, жана биринчи соттук чечим күчүнө кире электе. Ошонун негизинде кайрадан сот анын ишин бир sıra карап чыгат. Бирок тилекке каршы ошо карап чыккан мөөнөтү 2 ай, 3 ай, болбосо 4 айга чейин узарып кете. Ошого чейин ал мекендешти Сахаровадан тилекке каршы чыгарбайт. Ошол жака жата берет, кийинки соттун чечими чыккычакта. Ошон үчүн бул жерден өзүңөргө тандашыңыз керек. Жок, тууганым андан көрө Кыргызстанга эрте кете берсин десеңиз, анда бир айдын ичинде кете берет. Жок, бияктан адилеттүүлүктү таянып чыгарып алам десеңиз, анда экинчи этап менен сотко кайрылсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, Кыргыз диаспора кеңеши мамлекет тарабынан жана башка уюмдар тарабынан каржыланбайт. Ар бир жасап аткан иштерибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарган каражат менен иш алып барабыз. Ошол себептен жакында Кыргыз диаспора кеңешинин жааматы менен машпара кылып бир фонд ачууну туура көрдүк. Ошол фондко салымымды кошом деген мекендештер 50 рубль болобу, 100 рубль болобу, андан ашык болобу, баарына ыраазы болобуз. Номерди мен силерге айта кетейин: 2202 2062 1801 13 23. Кубанычбек О деп чыгат.
жардамыңыздарга ыраазы болобуз. Силерге ийгилик, аман эсен болуңуздар. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум. Туура так маалымат берип коесуздарбы? Сахаровага жылда өтүш керекпи? 1 жылдан ашып өтүп кетти дейт. Ушундай эле суроо экен. Экинчисинде саламатсыздарбы? Метасвидетельствованияны Сахаровадан жыл сайын өтүш керекпи? Границага чыгып келгенден кийин жооп берип койгулачы сураныч. Границага чыгып келгенден кийин өтүш керекпи деп сурап атат мекендештер. Жок, мекендештер, ал жерде Сахарованын экинчи Сахарованы, жана биринчисин айтып кеттим, субсидия. Бул экинчи Сахарова многофункциональный миграционный центр Сахарова деп коет. Ал жакка биринчиден отпечатки пальцаны бересиңер, жанагы сүрөт түшкөндү бересиңер. Ал өмүрүндө бир эле жолу берилет, ошого жанагындай жашыл карта берилет. Ошонун негизинде бир эле жолу өтөсүңөр, бирок метасвидетельствованияны жылына бир жолу өтүп туруш керек. Эгерде жылына бир жолу өтүп туруп Кыргызстанга 5-6 жолу барып келсеңиз деле болбой эле, жылына бир жолу. Октябрь айында өтсөңүз, кийинки жылдын октябрь айында ошону өтөсүздөр мекендештер. Аны сөзсүз түрдө мыйзам чегинде жылына бир жолу сөзсүз түрдө өтүп туруш керек. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум, Кубанычбек мырза. Менин иним Кыргызстанга келип аэропорттон таксиге чыгып үйгө келип түшкөндөгү же аэропорттонбу өзүнүн кыскасы паспортун жоготуп алыптыр. Жумушка кирейин десе албай жатат. Загран паспорту миграционный бар. Эми кандай кылсак болот? Сураныч, жооп берип коесуздарбы? Мындай учурлар кездешет. Миграционный карточкасын регистрация жасай электе паспортун жоготуп алат да, миграционный карточкасы калып калат. Эгерде ал жарандын бул загран паспорт экен, ID карты болсо, демек регистрация жасатып аткан жерге эле ОВМге барып туруп, ошол жерден миграционкамды жоготуп алдым. Бирок ага чейин ошол кайсыл жерден жоготуп алса, аэропорттон жоготуп алса, аэропорттон, жолдон жоготуп алса, ошол жерде жакынкы МВДге барып туруп, бул жаран арыз жазыш керек. Мен ушул жерден жоготуп алдым, түшүрүп алдым деп туруп. Анан кийин ошол жерден дароо эле талон берет. Анан кийин ошо талондун негизинде мына кайрылганмын деп туруп, анан кийин бир нече күндөн кийин анан жооп берет. Сиздин паспортуңуз табылган жок, тилекке каршы табылбай койдук деп. Ошол талон менен миграционный карта менен МВДге барып туруп, ID картыңыз мына мен загран менен киргем, ID карт менен азыр алмаштырайын деп атам. Ошол жерде миграционный картаны алмаштырып берет дагы МВДдан. Силерге ошондо регистрация жасап берет. Эгерде ID картыңызда жок болсо, загран паспортуңузда жоготуп алсаңыздар, анда тилекке каршы элчиликке барасыңар да, аяктан СВР деп коет, свидетельство о возвращении на родину. Ошону жасатып туруп, госпошлинасы 800 рубль турат. Анда Кыргызстанга чыгып, кайрадан документиңерди жасап бериш керек. Себеп деген бул жактан паспортты заказ берсеңиздер 30-45 күндөн ичинде келет. Убактыңыз регистрация жасаганга жетишпей каласыңар мекендеш. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Жаңы жылдан кийин патент төлөйбүзбү? Мындай маалымат жок. Менин оюмча, Евразиялык экономикалык бирикменин Кыргызстан өкүлү болгондон кийин мындай практика биз үчүн кийирбейт. Кийинки суроо. Өткөндө видеону биз мобилизация жөнүндө тартканбыз. Ошого бир суроо берип тур мекендеш. ВНЖ алса повестка келеби? Кээ бирер келди деп сүйлөп жатат. Жок, бул ВНЖ аркылуу вид на жительство деп коет. Муну алган жарандарга повестка келбейт, себеп деген бул толук жарандык эмес. Ошон үчүн мекендештер ВНЖ алып туруп, өмүр бою жашап жүрө бересиңер. Россиянын жараны сымал эле, бирок толук кандуу жаран эмессиз. Жылына бир жөн эле ошо МВДге ВНЖ бар деп туруп, жөн эле уведомление берип турасыздар. Кийинки суроо. Сиз менен кантип байланышсак болот? Мага кечээ выдворение берип 5000 штраф менен эми ушул 5000 төлөп границага чыгып кайра кирсем болобу? Билгендер айтып койгулачы суранышты. Көпчүлүк учурда полиция кызматкерлери биздин мекендештерге соттун чечиминде чыгарып туруп же штраф жазып туруп, границага чыгып, анан кайра кирип иштеп жүрө бересиң деп айтып коет экен. Бирок бул мекендештер жалган. То есть жалган кандай себеп менен? Эгерде жанагы соттун чечими күчүнө кире элек 10 жумуштун ичинде. Сот чечти, сизге штраф төлөтүп туруп 10 жумуш күнүнүн ичинде чыгып кеткиле деп, мисалы үчүн. Силер 10 жумуш күнүнүн ичинде чыгып, анан кайра кирсеңиздер, силерди киргизет.
бирок кийинки этапта, кийинки бир айдан кийин, 2 айдан кийин силерди сөзсүз түрдө кирүүгө чектөө коюп коет. Ошон үчүн мекендештер, көпчүлүк учурда биздин мекендештер ошол полицияга кармалып сотко баргандан кийин аракет кылыңыздар. Менин бул жерде эмгек келишимим бар. Азыр силерге көрсөтө албайм, бирок эмгек келишимим бар. Бул жакта мен расмий түрдө иштейм. Регистрациянын базадан чыкпай калыптыр. Болуптур, мен муну билген эмесмин, бирок мен расмий түрдө иштейт элем деп туруп, калып калганга аракет кылгыла, же болбосо Сахарова аркылуу эмес, өзүм чыгып кетем, анда Кыргызстанга билетти алам деп ошол жерден соттон айтыңыздар. Эми сотту билебиз кандай өтөт. Көпчүлүк жерде жанагы рейд болуп атканда коридорго отургузуп туруп эле массалык түрдө четимди чыгарып туруп эле секретарь бүт баарына колуна карматып коет. Бул жерден ошо секретарына да айткыла, мен өзүм билет алганга даярмын деп туруп, ошентесиңер. Анан кийин соттун чечими бүткөндөн кийин 10 жумуш күндүн ичинде кайрадан обжалование жазып туруп, обжалованияга тапшырып туруп, силер бул жакта убакыт утасыңар. 2 ай утасыңар, 3 ай утасыңар, жарым жылга чейин өзүңүздүн Россиядагы келгениңизди узартсаңыз болот. 3 ай 6 айдын ичинде узартуу мөөнөтүндө кийинки соттун чечимин күткүчөктүү бияктан маселелерди бүтүрүп, жумушуңарды бүтүрүп, тактап туруп, жакшынакай Кыргызстанга кетип кала берсеңиздер болот, мекендештер. Эми бул жерден дагы кыскача толуктап койчу нерсе, мурда депортация, выдворение десе аябай орчунду угулчу эле, аябай орой угулчу эле, ошо менен жашоо түгөнүп калчудай болуп эле. Азыр Кудайга шүгүр мамлекетибиз дагы өнүгүп атат, Кыргызстанда өнүгүп атат. Кыргызстанда мисалы үчүн швейный секторда жумушчулар жетпей атат. Мына президент үйүн салып атат администрациясы. Ошол жака да жумушчулар жетишпей атат. Мисалы үчүн Кыргызстан бул жаатынан Кудайга шүгүр өнүгүп келатат. Кокусунан ошо депортация, выдворение болуп калсаңыздар, бул жашоонун токтогону эмес. Башка өлкөлөргө барып эмгектениңиз, эгерде чет элде эмгектенген керек болсо, Түштүк Корея чакырып атат, Европа чакырып атат, биз мекендештери, көп мекендештер Америка Кошмо Штатына кетип атат. Себеп деген бир жагынан эшик жабылса, экинчи жагынан эшик ачылган деп эсептей бериңиздер, мекендештер. Кийинки суроо. Россияда азыр чыгып кетсе болобу же границага чыгарбайбы Орусиянын жарандары деп. Жок, Орусиянын жарандары жакшынакай эле чыгып, кайра жакшынакай эле кирип келе бересиңер. Эч кандай азыр чектөө жок. Бул жаатынан коркпой эле коюңуздар, Орусиянын жарандары. Кийинки суроо. Миграционный картаны бир буквасы ката болуп калыптыр. Кайсыл жактан алмаштырсаң болот? Регистрацияны кайсыл жактан жасатсаңыз, ошол МВДга барып туруп, ошол жактан арыз жазып туруп алмаштырсаңыз, силерге дароо эле жооп берет. Ошол мекендештер, бир сейра ушул суроо жооп рубрикасын биз дагы күчтөнтөбүз. Суроолоруңар болсо ошо видеонун астынан жазып турула, жок дегенде жумасына 2 жолу жооп бергенге аракет кылып турабыз. Анан кийин көп мекендештер бул жерден дагы критика кылып жаза берет. Бул суроону биз деле билебиз, айтпай эле койбойсуңар деп. Кээ бирөө билсе, кээ бирөө билбейт экен. Ошо билбеген мекендештерге бир сыра айтып кетип атабыз, мекендештер. Сак саламат болуңуздар, аман эсен болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.